Assalomu alaykum hurmatlı telegörçülər, qayradan sizlərin nazarınızlara başqanı qoyub Manastay tele dolborusunun gezekteki çıxarılışını tartulaybız. Bugünkü çıxarılışımızda biz ulutluq ideologiya boyunca sülöşölü dedik. Andıqtan studiyabızqa qonoq qatarı belgilüü akın, jazuuchu, publitsist, qoğumduk işmer, bütkül dünyalık Kırgızstandıktardın akıl tirek konkursunun lauriyatı, Soros Kırgızstan Fondunun nileralık publitsistikalık konkursunun birinci sıylığının lauriyatı, Absamat Masaliyev atındagı adabi sıylıktın iyesi Musa Sapayev ağaydı çakırganbız. Kuş kelipsiz ağay bizdin studiyabızga. Muna ağaydın jaŋ ele muna boyogu kurgay elek деп айтсак болот. Манас Кырдаалы улуттук лидер идеясы деген жаңы китеби жарык көрүп атат. Буга чейин дагы ошол улуттук идеология боюнча Муса агайдын улуттук сырттандыктын идеологиясы деген момундай чоң көлөмдүү эмгеги 2014 жылы жарык көргөн. Андан кийин мурда дагы бир катар китептери ушул улуттук идеологияга, мамлекеттик идеологияга карата жарык көргөн эмгектердин авторы агай. Мына айтсаңыз, бул Манас Кырдаалы улуттук лидер идеясы деген баягы темадагы китептин келип чыгышына эмне түрткү болду? Кандай себептерден ушул китепти жазып калдыңыз, ушуга токтолсоңуз? Эми 1985 жылы 24 апрелде Горбачев баягы кайра куруу деген саясат жарыялады да. Анан саясат жарыялап башында биз түшүнбөдүк. Анан бир жыл өткөндөн кийин 87 жылдан баштап биз бир системадан экинчи системага өтө турган ниет кылып атканыбыз бизге түшүнүктүү болуп калды да. Башында муну мындай жылма сөздөр менен биз модернизация жасайбыз, кайра курулуп деп, кайра курулуп реформа жасайбыз. Анан Горбачев өзү жаңы кылым, жаңы ой жүгүртүү, новый мышление деген китебин жазып, биз өткөн турмушубузга жаңыдан ой жүгүртөбүз деген ойлорду айтты дагы. Анан кийин баягы биз өзүбүз жамандап жүргөн 70 жыл эми жерге сууга тийгизбей жамандаганбыз да. Бул капитализм келечеги жок, адамзатты туңгуюкка ошо каптайт деген системага өтө турганыбыз түшүнүктүү болгондон кийин анан ошондо баягы коммунизм идеологиясына терең изилдеп, мен өзүм партиялык системада да иштеген, райком партияда инструктор болуп, менде анан идея пайда боло баштады да. Кыргыз эл кандай болот? Ошол мурунку ой жүгүртүүлөрдүн баардыгын жаңылаш керек да. Ал мурунга акыл жарабай калды да. Анан ошондой болуп жүргөндө бул маселени улуттук кайра жаралуу, национальный возрождение деп биринчи жолу Прибалтика республикалары көтөрүп чыкты. Литван баягы күчтүү интеллигенттер көтөрүп чыкты. Анан бир жолу могу Бишкекке келип, Бишкекте азыр Ала Тоо кинотеатрынын бери жагын тушунда моундай гезиттер илинген стенд бар болчу. Ооба. Эки бет жакшы билесиз баягы Советский Киргизия, Советтик Кыргызстан, Ленинчил жаш, Комсомольская правда ушундай баягы труд гезиттер. Анан улам жаңы чыккан санын илип коюп, илип коюп бериткендер окуганга. Анан Бишкекке келсем, ал убакта Фрунзе. Ошол жер өзүнчө эле бир дискуссионный аянт болуп калыптыр да. Күндө 50-60 адам чогулат, ызычуу болуп атышат. Анан бир күн бирөө келип, анан мен ошол жерден сүйлөп эме кылып атсам эле Артмода деген журналды мага кармата коюп, байке ушу сизге керек экен деп кетип калды. Анан үйгө алып барып журналды ачып эме кылсам эле О необходимости национального возрождения деген өзү мода жөнүндө журнал экен баш жагы. Алардын кыйындыгы ушунда турат. Аягын алып келип туруп ошол чоң макаланы коюп турду.
Başına şıyra uzun kızların suretin koyup, başına ayağına, moda kiyingen kızları görüp, hem senzoradan et körgön bemine kılgan, al bakta senzora küçtü bolçu da. Anan okusam uşunda jakşına kay oylordu. Biz kapitalizmge tuotabız. Бул капитализм деген жеке менчиктен. Биз азыр коомдук менчикте жашап атабыз. Жеке менчикти жеке кызыкчылыкты көтөрүп чыгат. А жеке кызыкчылык деген бул биздин оо жан тийнибизди уктап калган баягы ташкындан бери келаткан бир катар баягы эми айванчылык, жапайчылык сезимдерди алып чыгат. Ошон үчүн биз кайрадан жаралбыз деп элдин аң сезимин кайрадан жаратышыбыз керек. Бул жарабайт же социализм. Дегенден кийин анан кийин мен идеологияга кирип, биринчи жолу жанагы 1989 жылы өзүң иштеген темике редактордун Ленинчил жаш газетасынын эми мына ошол кезде 16 февралдагы 89 жылдын февралдагы санында Бурганактуу ойлор деген ошондо 180 миң нускада чыгып турган экен Ленинчил жаш газетасы. Ал кезде моундай дасторкондой болуп чыкчу да. Ошонун жарым бетин ээлеген чоң макала жазып ошондон кийин улутту кайра жаралуу боюнча алгачкы сунушумда мындай деген экенмин да. Токтогул, Актала, Алай, Манас, Жетөгүз райондорун улуттук салттын аймагы деп жарыялап, улуттук типтеги жеке жана коомдук курулуштарды көбөйтүп, улуттук кийимдердин моделин кеңири жайылтып, улуттук салт, каада, майрамдарды, улуттук оюндардын спартакиадасын өткөрүү менен улуттук нарктуулукту пропагандалоону баштасак деп. Демек, мына ошол кезде биринчи жолу биз мындайча айтканда ошол Манас атанын духуна кайрадан кайрылып ошо отурушубуз керек деп. Анан биринчи жолу идеологияга арналган китебим мына могул мен Ыйман оту. Бул биз эгемендүүлүк алганга чейин 90 жылы Кыргызстан басмасы ошол кезде чачыла баштаган экен, ошондо жарык көргөн. Эмне үчүн мен Ыйман оту дедим? Биринчи улуттук идея мен ыймандуулук болду да. Мен ушул жерде мындай деп жазам. Биз ыймандуулукту, ыйман адептүүлүктү, нарктуулукту өнүктүрүүнү мындай эле коюп коелу. Ушул азыр совет заманында деңгээлин кармап калсак, чоң иш кылабыз. Ушуну кармап калыш үчүн биз күнү түнү күрөшүбүз керек деп, анан биринчи жолу ушул ыйман оту деп биринчи улуттук идеология катарында эме кылдым да. Анан экинчи мына Кууртондон качан кутулабыз деген китебим 92 жылы бул китеп толук нускада чыкпай калды. Себеби Кыргызстан басмасы чачылып кеткен экен ошол жерде. Басмакана баягы бүт материалдар, боектор ар жактан келчү да СССРдан. Чарбалык байланыштан үзүлгөндөн кийин эме болгон экен. Мына ушул жерде биринчи жолу мен ушу Манас бабабыздын баягы лидердик касиетине. Биз Манасты жөн эле мындай бир эпикалык образ катарында алып жүрбөстөн, аны улуттук лидер катарында пропагандалашыбыз керек деп, анан ошо лидерге кандай сапаттар керек болот, ушуну анан бергенмин. Эми мына жан китебиме келейин мына. Манас кырдаалы улуттук лидер идеясы. Бул китеп 440 бет. Бул деген көлөмдүү эмгек да. Ушуга ошол мынабу ыйман отудан баштап, бул ыйман отуда да Манас жөнүндө бар, бирок учкай-учкай айтып келаткан ойлорумдун бардыгын уюткусун ушуну баягы ушул китепке уюттум да. Эми мына бул Кууртондон кийин мына улуттук кайра жаралуу идеясы деген китебим жарык көрдү. Кийин ошол эле Кыргызстан басмасынан, бирок калыбына келе баштаганда 95 жылы. Мына ушул жерде биринчи жолу мен Манас бабабыздын улуттук лидерлик бейнесин ушуну баягы Манас ачканга аракет кылып ошондой эме кылып ал баягы биз жөнүндө мекенчилдик, элдин көбүндө болот мекенчилдик. Ошол өзүнүн
Кандайча айтканда абдан аруу эли үчүн, жер үчүн каны жанын аябаган ниет ошолордун бардыгыны ошол лидерлик касиети менен баягы жаркыратып манас ачкан да. Ушунда биринчи жолу эме кылдым. Андан кийин ушундан кийин эле 1996 жылы улуттук кайра жаралуунун программасы деп өзүнчө программа түзүп чыктым. Мына могул жерде дагы Манастын касиетин, Манастын баягы улуулугун, залкарлыгын биз улуттук идея катарында карманып, ушул азыркы оор абалдан чыгууга пайдаланышыбыз керек дедим да. Анан эми улуттук кырдаал жөнүндө биринчи маселени мен мынау эл ынтымагы китебинде көтөрүп чыктым. Бул 90-чу анан 2010-чу жылгы улуттук баягы калайманга улуттар аралык жаңжалыга арналган жападан жалгыз китеп. Бүгүнкү күнгө чейин мындан башка китеп жарык көргөн жок. Эми анчамча документтер, окуялардын хронологиясынын топтому жарык көрүлүп жүрөт. А бирок ошол окуянын ичинен кандайча болгон жазып отуруп, анан ушул жерде мен анан Манас болобуз деп арман кылдым да. Биз ошо Манас касиети курамыны жыйып кантип жүргөндүгүнө, мына биринчи жолу мынакем 5-чи Манас кырдаалы деп мына киргиздим. Биздин ушул эмеге жол берип, ушул калайманга кетирген катабыз биз демек могу касиеттен Манас бабабыздан мурасталган касиет колдон чыгарып аткан турбайбызбы? Унутуп калган турбайбызбы? Унутуп да калдык. Бирок өзүбүздүн жан дүйнөбүздө, мүнөзүбүздө, аракетибизде жок болуп калган турбайбы? Деп анан биринчи ушундай эме кылдым. Анан экинчи эң көп эме кылган мына бул улуттук сырттандыктын идеологиясы деген көлөмдүү китеп. Бул 3 жылдык. 3 китептен турат. Мына ушунун 77-чи эле бетинен мен Манас жөнүндө баштайм. Мына Манас руху тарых сыноосунда. Көрдүңүзбү? Вот, Манас руху бул китептин башынан аягына чейин Манас жөнүндө бар. Сиз аны окуп чыккансыз. Ошол баягы мамлекеттүүлүктү сактоодо, анан кийин ушул мамлекетибиздин аброюн коргоодо, анын негизинен улуттун, кыргыздын улуттук касиетин. Муса эке, мына акыркы кездерде кыргыз баягы улуттук идеологияны түптөө боюнча бир конкурстарда жарыяланды Бакиевдин убагында. Анан бир топ баягы комиссиялар түзүлдү, ушул улуттук идеологияны түптөй турган комиссия депчи. Бирок тилекке каршы баардык ошол комиссиялар дагы эч кандай майнап чыгарган жок да. Анан мени таң калтырган бир нерсе, биздин окумуштуулар ушул улуттук лидерликтиби же болбосо мамлекеттик лидерликти изилдеген эмгектерди карасаңыз, бүт баары эле баягы негизинен батыш окумуштууларына таянышат да. Вильфедро Парето дагы ушул сыяктуу аябай көп китептер бар да лидерлик боюнча. Ошол китептер боюнча баягы карап отуруп анан мен могу китебиңизди окугандан кийин ойлогом да, эмне үчүн биздин окумуштуулар же окуган жокпу, же эмне үчүн бул кишиге баягы таянышпайт деген нерсени ой келген да. Анан мына момунча улуттук кайра жаралуу боюнча бир топ эмгектериңиз жарык көрүп атат. Анан биздин өкмөт тарабынан, мамлекеттик баягы органдар тарабынан, маданият министрлиги тарабынан ушул эмгектерге көңүл бурган учурлар болдубу? Сизди чакырып мэрден пайдалансак болобу, же муну кандай деп эметебиз, ушул жерин дагы кененирээк түшүндүрүп берсеңиз деген мындай сунуштар болдубу же болгон жокпу? Темирбек мырза, өтө салмактуу суроодо берип атасың да. Бул өзү бир берүү эмес, бир нече берүүдү арнай турган маселе да. Биринчи жолу улуттук идеяны иштеп чыгуу боюнча улуттук комиссияны 1995 жылы июнь айында
Апас Жумагуловдун буйругу менен түзүлгөн. Составы 14 адам. Анан кийин комиссия 14 болуп аталып кеткен. Анан мунун тагдыры өтө кызык. Мунун талкуусуна мен катышкам, Ошто болуп өткөн талкуусуна эки жолу. Улуттуу идеяны кандай издешибиз керек, кандай болуш керек деп. Анан баягы изилдей баштаганда, башта ошол конкурсту жарыялаган адамдар улуттуу идеология, идеяны өздөрү жакшы түшүнгөн эмес. Кийин талкуулай баштаганда бир нерсе келип чыккан да. Кандай идеология болбосун, ал согуштук идеология болобу, ал эмесе бул идеология абдан көп. Жашыруун уюмдардын идеологиясы бар, иштеп аткан криминалдык дүйнөнүн идеологиясы бар. Жанагы ар кандай уюмдардын идеологиясы бар, мамлекеттик идеологиялар бар, улуттук идеологиялар бар. Идеологиянын варианты ушунчалык көп да. Бирок кандай идеология болбосун, борбордук маселени адилеттүүлүк принциби ээлейт да. Кандай идеология болбосун, мен криминалдык дүйнөнүн да идеологиясын окудум, чыккан бир кездерде мындай кичинекей брошюра болуп өздөрүнүн идеологиясы бар. Адилеттүүлүк болуш керек. Анан ошол 95-жи жыл жанагы прихватизация деген өзүнүн апогейге жетип калган эле да. Көтөрө алабы ал адилеттүүлүктү? Аны элге айтпай жасашкан да. Баланчиев заводду алды деп эл жарыя болгон, азыр да эчтеке таппайсың. Же болсо Баланчиев 10 сотик жер ала албай жүрсө, тиги деген 100 сотик жерди, 100 гектар жерди, 100 гектар жерди багы менен алып алды дегенди биз уктукпу? Жашырын жасалганды. Бул эмне? Бул адилетсиздик. Анан ошол жерден улуттуу идеологияны анан ким моундай кылышып вот ушуну менен күмжам кылышкан. Кийин Манаска оодарышты. Эми азыр аны айтып берем. А экинчи жолу 2005-жылы жылы Курманбек Бакиевдин 2005-жылы жылы декабрда буйругу менен 19 адамдан турган вот менчи Осман Акын Ибраимов төрагасы болсо керек эле комиссия түздү. Комиссия кайрадан изилдей баштаганда жанагы эле маселеге келди да. Демек идеологиянын жүрөгү адилеттүүлүк принциби. Бардыгы адилеттүү болуш керек, кызматка адилеттүү коюлуш керек, талантына карап коюлуш керек, сыйлыктар адилеттүү берилиш керек, мүлк адилеттүү бөлүнүш керек жана башка. Эми адилеттүү принциби деген чоң китептер бар. Бул өзүнчө чоң философия десек да болот, муну социология десек да болот, мунун математикалык модели да бар адилеттүүлүктүн. Ар тараптан иштелип чыккан да. Анан ошол жерге караганда булар да абдарып калышты. Эгерде биз бул идеологияны кабыл ала турган болсок, билебиз да биз, кызматтар сатыла баштады, башка болду, коррупция башка, анда кыйын болуп калат го бизге деп, анан экинчи жолу бул идеяны дагы күмжам кылышты да. Ар кандай демагогияны уюштурду. Сиз могу китептериңизде ушул адилеттүүлүккө жетиш үчүн люстрация маселесин дагы көтөрүп атасыз да. Ошо люстрацияны сөзсүз түрдө киргизиш керек деп. Бул эми батыштын термини, ошону биздин кыргыз теле көрүүчүлөргө мындай кененирээк түшүндүрүп берсеңиз, бул өзү эмне люстрация деген? Анан ошону биз колдонсок адилеттүүлүккө жетебизби, жетпейбизби? Улуттук идеологияны баягы ишке ашырыш үчүн люстрация сөзсүз түрдө керекпи деген суроолор туулат да. Ушуга бир жооп берсеңиз. Бул люстрация маселесини биринчи жолу жана мен айткан эле Прибалтика республикалары, айрыкча литовцылар алдында болчу лидердик. Алар колдонгон. Алар колдонуп кабыл алды, киргизди. Анын принциби баягы мурунку советтик системада иштеп келген көп жыл. Адамдарды анан кийин жанагы приватизация маалында адилетсиздик менен көп байлыкты жабык жашырын өзүнө ыйгарып алган адамдарды, анан кийин өзүнүн баягы берген убадаларын, түзгөн программаларын аткарган адамдарды иштей берет. Бирок жетекчи кадрга койбойт, биринчи лицо болбойт, ал эмес орун басарга да жетпейт, коюлбайт. А бөлүм башчыга чейин келе берет, кайсы тармакта болсун. Мына иллюстрациянын принциби ошол. Эми иллюстрацияны түшүнүктүү да, биздин Кыргызстан кырдаалда ага эч ким мүмкүнчүлүк бере турган бизде эме жок да. Эми Темирбек мырза, мен мына
Манас Кырдаалы улуттук лидер идеясы кетем жөндө кичине айтып берейин деп атам да. Мунда мен абдан принципиалдуу маселелерди көтөрүп чыгам. Ал үчүн биз кичине мына азыркы бардыгыбыз тең сотко чыгып отуруп тарыхыбызды унутуп калдык. Мурунку тарыхыбыздан кичине бир ушу болгон окуяларды айтып берейин деп атам да. Эмне үчүн айтып берейин деп атам? Себеби дегенде азыр мына ушул учурда көрүп атабыз э, биздин саясий айдыңда кандай маселелер болуп атат. Биздин саясатчылар болсо чарбаны сүйлөбөй, экономиканы сүйлөбөй, өндүрүштү сүйлөбөй эле эртеден кечке эле ушул саясатты эле сүйлөп отуруп алып атат. Кудум эле ошо бүтүн эле ушул байлык саясатка көмүлүү да. Өзүн өзү биздин коомдо баягы карыган аксакалдардан баштап кичинекей мектеп балдарына чейин, бакчанын балдарына чейин саясат жолуп кетпедикпи? Анан бул интернетте да жүрөт. Кыргыз менен тиги өзбектин айырмасы эмнеде десе, кыргыздын баардыгы саясатчы дейт да. Эки өзбек жолукса, кайерде самсы ширин даярдайт, анан нарсан деген маселени карайт. Эки кыргыз жолукса, президентти кантип кетириш керек деген маселени карайт деген нерсени жазып атат да. Бул бир чети, мындай карасаң, бул күлкүгө айланарлык ошол эле мезгилде аябай бизди намыстанта турган дагы маселе деп ойлойм да. Анан дагы эле ошол интернетте жүрөт, муну биз башынан эле билебиз. Ким кайсы өлкө, кайсы эл өзүнүн мурдагы тарыхын унутуп калса, анын келечеги жок деп айтылат да. Абдан. Анан өзүнүн тарыхы мыкты берилген өлкөлөр, булар аябай өнүккөн өлкөлөр бүгүнкү күндө. Себеби мурдагы тарыхыңды билсең, кантип өнүгүүнүн жолун оңойтуп алат экенсиң. Мына Кытай. Эң бир жакын өнөктөшүбүз. Ооба, 1.5 миллиард эли бар, бирок өнүгүп уже азыр дүйнөлүк лидерликтердин арасына жетип атат да. Же болсо Японияны алалы, тарыхка кандай иштейт. Анан ушул жагынан жана тарыхка кайрылайын дедиңиз, ушул боюнча азыр айтып берсеңиз. Абдан жакшы айттың да, баягы мурдагы тарыхын билбегендин келечеги жок деп. Себеби мындай болуп атат да. Биз мына 2200 жылдыгын кыргыз мамлекет бөлүгүнө эки жолу кыргыз мамлекеттин жылы деп жарыяланды. Анан 2200 жылын майрамдадык кадимкидей. Аскар Акаевич 2003 жылы майрамдадык. Ал боюнча Аскар Акаевич орусча, кыргызча чоң маанда китептерин жазды. Ошол 2000 жыл бир бизге кандайдыр тажрыйба берди да. Туура. Байлыкты берди да. Ошонун башында эмне турат? Манас турат. Туура. Манас бул биздин 2000 жылдык тажрыйбабыз. Эмне үчүн ошол 2000 жылдык тажрыйба бүгүн бизге үзүр бербей жатат? Бул аябагандай чоң суроо, бул жөнөкөй суроо эмес. Анан ошон үчүн тарых боюнча мындай кичине айтып коеюн дедим. Мына баягы эме болду да, 31-чи мына эгемендүүлүгү кирип келатат, 28 жылдыгы Кудайга шүгүр. Ошол 91-чи жылы эми биринчи декларация 90-чу жылы 27 октябрда кабыл алынган. Бирок 91-чи жылы дагы бышыктап 31 август эгемендик жөнүндө биз декларацияны кабыл алып, анан дароо эле бизди бир нече мамлекеттер, Америка, Түркия, башка 6-7 мамлекет ошо эртеси эле тааныды да. Эгемендүүлүккө жетишип. Анан ошондо биз эгемендүүлүккө жетишкенде мына унутуп калдык. Биздин элибиз укмуштай ушундай толкунданган, ушунчалык сүйүнүп, ушунчалык кубанып, сыймыктанып. Мен ошол кезде мына чоң алайда дарот коргондо элем, биз түлөп өткөргөнбүз кадимкидей. Ошо ушундай эркин мамлекет болдук. Биз канча жылдар кимдер менен тарткылашып, кимдерге күн кор болуп жашабадык деп, тиги калмактардан баштап, анан Кокон хандыгы, Россиянын падышалыгы, андан бери советтик доор Россия моундай бузгучуп, мына эми ушунчалык биз каалагандай мамлекетти куруп алабыз, каалагандай болот дегенде, ошондо эл ошол кезде мен таң калдым да, жан дүйнөсүндө Манас бар экен да. Анан момундай сөз болгон, мен буга катышканмын. Мына
Ошол эмелердин Ош шаарында болгон бир чоң талаш талкууда. Ошо талаш талкуудан улам биз кимге тең эле керек деген талаш талкуу таза кызыйт да. Дегенде күнчүгүш өлкөсүнүн эли биз Япондорго тең эле керек. Бизге биз ошо Япондордун гана деңгээли бизге ылайык келеси. Биз мындай деп биз да. Биз күн элибиз. Япондордо Ямамото духу болсо, бизде Манас духу бар. Аларда тарыхый көрөнгө самурайлык азаматтык бусидосу, самурай кодексу болсо, бизде улуу кыргыз дөөлөтүн жараткан кыргыздын арет намыздуулугу бар, баатырдыгы бар. Ата мурастык мекенчил духу бар, жеңишчүү руху бар, жигердүү жетекчилери бар. Сыймыктын нуру жанган, кыялды көкөлөткөн, жан дүйнөнү эргиткен эгеменсиз күн корсуз эркин мамлекетибизди гүлдөтүп алабыз деген экенбиз. Мына ушунчалык баягы сыймыктанганбыз да. Анан ошондо ушул элдик дымактын таасири менен, ошол элдик дымактын басымы менен 1992 жылдын 22 июнунда Манас эпосунда 1000 жылдыгына даярдык көрүү жана өткөрүү тууралуу Кыргыз Республикасынын туңгуч президенти Аскар Акаевдин указы чыгат. 92 жылы. Мына бир эле жылдан кийин эгемендүүлүктөн кийин. Бул окуяга шыктанып 1992 жылдын 31 августунда бүткүл дүйнөдө кыргыздардын биринчи курултайы өтүп, анда жалпы катышуучулар баарыбызды Айкөл Манас баштаган ата бабанын арбагы колдоп жүрсүн деп бата кылышат. Бүткүл дүйнөдөн чогулган кыргыздар бата кылат. Арадан көп өтпөй Кыргыз Республикасынын токтому менен 1993 жылдын 18 февралында Манас миң мамлекеттик генералдык дирекциясы түзүлөт. Дирекциянын алдында Манас дүүрдү деген көлөмдүү гезит чыга баштайт. Эми ушул жерде Аскар Акаевди мактап коюш керек. Ошо кишинин эмгеги 1994 жылдын 5 октябрында Бириккен Улуттар Уюмунун Генералдык Ассамблеясынын 49 сессиясында 2 комитеттин күн тартибинин 12 пунктуна ылайык 1995 жыл бүткүл дүйнөлүк деңгээлде Манас жыл деп жарыяланат. Дүйнөлүк деңгээлде жарыяланып атат Манас жыл деп. Ал эми ошондон кийин 95 жылдын август айында Манас эпосунун 1000 жылдыгын майрамдоо чечими кабыл алынат. Мындайча айтканда Манас духун, рухун жана кудурет кереметин жаш кыргыз мамлекетин ийгиликтүү, ишенимдүү, динамикалык өнүгүү жолу салууда тарыхый тирек катары пайдаланууга абдан жакшынакай баягы жагдай түзүлөт да. Бул жагымдуу жаңылык жарыяланар менен ошол эле 1994 жылдын октябрында ошол кезде кыргыз элитасынын туу чокулук каймактары жогорку бийлик өкүлдөрү, эл депутаттар Манас рухун кыргыз атпайдын алтын туткасына айлантабыз деген темада басма сөздө жарыяланган Манас үндөөсүн кабыл алышат. Анда мындай деп айтылат. Бул өтө маанилүү. Ансыз биз көтөрүп жаткан теманы ийиге келтире албайбыз. Кылымдар кыйырын арыткан теңдешсиз Манас эпосунда элибиздин 2000 жылдан ашуун мезгилди каарыткан тарыхый көөнөргүс тажрыйбасы камтылган. Манастын 1000 жылдыгы элибиздин зоболосун көтөрүп, улуттук сыймыгын жана жашоо кудуретин арттырып, демине дем кошуп, алга үндөгөн касиеттүү күч болоруна терең ишенебиз. Биз Кыргызстандын элдери, Манас атабыздын урпактары өлкөбүздүн таттыктуу келечеги үчүн бейпилдиктин, ынтымактын, кажыбас кайраттын жана үзүрлүү эмгектенүүнүн улуу максатын көздөп, ак ниетибизди арнап, эрктүү аракеттенели.
тарихи акыл эсибизди, нарк нускабызды, арият намысыбызды бекем сактап, Манас атабыздын арбага астында баарыбыз тең арууланып, агарып, эгемендүү өлкөбүздүн биримдигин, бүтүмдүгүн ыйыкта, бийикте туталы. Ата журтубуз үчүн бир жакадан баш, бир жеңден кол чыгарып, ак тилден аянбай кызмат кылалы деген үндөөнү кабыл алышып, буга байланыштуу кыргызга кызмат кылбасак, туулбай тына чөгөлү, тирүү жүрбөй өлөлү, аткарбасак бул антты, төшү түктү жер урсун, төбөсү бийик көк урсун деген жалындуу ант менен аякташып кол койгондор. Акаев, Жумагулов, Айтматов, Ибраимов, О. Ибраимов, Усубалиев, Матубраимов, Үсөнов, Койчиев, Шаршеев, Жакиев, Токтосартов, Абакиров, Орзбаева, Молдымасанов, Мавлянов, Эралиев, Сүйүнбай Эралиев, Кимсанбай Ажы жана башка 60-ка жакын адамдар кол коюшат. Ант беришет. Манас миң мааракесинин урматына 1995 жылдын июль айында Бишкекте Манас эпосу жана дүйнө элдеринин эпикалык мурастары аттуу эл аралык илимий симпозиумга Россия, Түркия, Америка, Кытай, Германия, Индия, Япония, Франция баш болуп 30-га жакын өлкөнүн илимпоздору катышып 130 баяндама жасалып Суверендүү Кыргызстандын 1000 жылдык Манасы аттуу декларация кабыл алынат. Мынау филармонияда 2 күн өткөн да, билесиң да, 2 күн өткөн. Манас миң мааракеси 22 июлда атактуу Көкөтайдын ашы өткөн Каркыра жайлоосунан башталат. Биринчи. Андан соң Таласта 1995 жылдын 25 августунда Манас миң мааракесинин салтанаттуу ачылышы болуп, Аскар Акаев мындай сөздү айткан экен. Кыскача эле. Манас кыргыз элинин өзгөчө зор көлөмдүү баатырлык эпосу. Башкы тема элдин эркиндиги, көз карандысыздыгы үчүн күрөш. Сырттан басып кирген душмандарга каршы салгылашууларда көрсөтүлгөн эрдиктерди даңазалоо, ынтымакка чакыруу. Манасты жана анын чоролорун эл жер үчүн ажалдан кайра тартпаган алга сүрөгөн улуу күч ушул болгон. Халкым кыргыз сен үчүн курман болуп кетейин. Деп алар ата журттун ар намысы үчүн кара башын канжыгага сайып коюшкан. Ошонусу менен Абыке Көгөш Алтарам жана Көзкаман сыяктуу мүдөөлүү арсыздардан асман жерде айырмаланышкан. Улуттук ар намысты баарынан бийик туткан ушундай атуулдук арыет ушул тапта өлкөбүздүн башкалардан калбай гүлдөө өнүгүүсү үчүн абадай зарыл экени өзүнөн өзү түшүнүктүү эмеспи деп мына ушул жылдары баягы Аскар Акаевдин убагында Манастын жети осуяты деген осуят иштелип чыгып анан ошол осуят ар бир мектепте ар бир ишканада баягы илинип коюлган да кире бериш жерге көрүнөө жерге бирок тилекке каршы ошол илинген боюнда эле калды да иштебей калды анан сиз мына идеология менен алып урушуп келаткан адам катары бул суроо сизде деле түшөлсө керек деп ойлойм ошол жети осуят эмне үчүн иштебей калды ошол эле сиз азыр окуп аткан атуулдук арыет ар намыстуулук бир жакадан жең бир жакадан баш бир жеңден кол чыгаралы деген нерселердин баары ошол жети осуяттын ичинде бар эле камтылган а эмне үчүн иштебей калды деп ойлойсуз азыр бул жерде бар мен келе жатам эми ошол мааракеде Аскар Акаевдан кийин жарыш сөзгө чыгып сүйлөшкөн да эми сен катышкансың мен катышкам мен ошол докладтардан кээ бир гана сөздөрдү көчүрүп моундай кирдим да мындай дейт мына жарыш сөзгө чыгып сүйлөгөндөр айтат кыргыз манасы менен дүйнөгө таанылып дүйнөлүк маданиятка жалпы адамзаттык урукка өлбөс өчпөс салым кошуп дүйнөлүк тарыхка бараандуу из калтырган Манас дүйнө кезип бүткүл аалам боюнча тарап турган улуу рух
Manas kırgız elinin kevelbes küçü, kazbas kayrattuğuluğu jana çeksiz kağırmandığı. Manas mindegen jıldarda kırgızdın jan dünyasını saymalanıp, öçbes bolıp, örülüp kalgan kırgız elinin ruhi janı jeñişçil duhu. Bugünden uşul maarekeden baştap, Manas akılı her bir kırgızdın jüregünde ot bolıp janıp durmakçı. Biz Manas elinin urpaktarı namısqa jaralganbız. Uuldarıbız urmattuu, kızdarıbız kımbattuu, tübübüz tüpkülüktüü kalkpız. Egemendüülüktün şarapatı menen Manas sındуу лидерлерге эми гана бүгүндөн баштап жол ачылат деп келип ал эмес. Кээ бирөөлөр ушундай баягы эргүүгө берилип кетип айтып жиберген да. Манас духу супер дух, кыргыз улуту супер улут дегенге чейин эми ушунчалык адамды эргиткен да ошо бабабыздын образы, ошол бийик адамдык руху. Manas maarekenin maksatına layık 1996 жылы Manas osiyatından memleketlik ideologiya деген ураам менен Manas улуттук программасы кабыл алынып, анда Manas эпосунун идеяларын 7 осиятты пропагандалоо аркылуу руханий духту, атуулдук азаматтыкты жаратмандык кайратты чыйралтуунун булагы катары мектептерде окуу жайларында Манас, Семетей, Сейтек баягы Октябрят, Пионер, Комсомол үлгүсүн ушундай айландырышканда тайпалар түзүлүп район облустарда бюджеттен каржыланган Манасты пропагандалоочу жаштар комитети иштей баштады. Кадимкидей каржына 3-тен штаты болгон райондордо, чоң райондордо 5-тен. Manas эпосун идеялары физикада, математикада, космосто деген кызыктуу макалалар жазып көрдү. Аталган программага ылайык, мына Манас жети осуятынын программасына ылайыкты. Манас эпосун изилдөө боюнча атайын бөлүмдөр, коомдук уюмдар, фонддор ачылып, массалуу маалымат каражаттары иштеп, такай даңгазалап İlimi darajalar jaktalıp, sıylık namdar ıygarılıp, orden medaldar berilip, moonday emgektere jaralgan. Manas aalamı, Manas filosofiyası, Manas ideologiyası, Manas sosyologiyası, Manas sivilizasyası degender jarayalanıp, Manas ensiklopediyası jarıp kürgü. Эми ошого эле ылайыктуу, ушул эле программага ылайыктуу моундай тематикалар иштеп чыккан. Кудай таануу, адам таануу, Манас таануу, ыйман таануу, адеп таануу, кыргыз таануу, тарых таануу, ата тек таануу, ата журт таануу, маданият таануу, кут таануу, Чыңгыз Айтматовдун планетардык масштабтагы гений ойлорунан сабак алуу сыяктуу аталыштагы таалим тарбия иштери жүргүзүлө баштаган да ошол кезде. Эми жанагы сиздин сурооңузга Манастын жети осуяты. Эми аны азыр айтып жүрүшөт, жети осуят эмес ал көп болуш керек деп. Бул жети осуят мындай. Бүткүл адамзатты көөнөрбөс түбөлүктүү баалуулуктар деген бар. Ошол жети осуят ошол баалуулуктардын ичиндеги маселелер да. Демек Манас эпосунда табигый түрдө бүткүл адамзаттык көөнөрбөс түбөлүктүү өчпөс баалуулук камтылганыгы бул өзүнөн эс түшүнүктүү да. Эми ошонун ичинен жетөөдү алып атат. Албетте жетинен көбөйсө да, бирөө 14 жеткизип жүрөт, бирөө 20 ашырып жүрөт. Мен өзүм деле ошо 14 жеткирип жүрөм. Кеп анда эмес. Кеп бул туура болгон. Иштешинде да. Кеп иштешинде. Эмне үчүн туура болгон? Ал жети ошол жетини баштап айталы 5 жыл аны жүргүзгөндөн кийин ал модернизация болот да, өнүгөт да. Ал деген бир катып калган фундамент эмес да, ал өсүп турган дарак да. Улам бутак алып кете берет. А жети осуяттан кийин дагы экөөсүн кош. Андан кийин 3-4 жылдан кийин дагы экөөн кошсок болот эле, туурабы? Келе берсек болот эле да. Бирок ошол нерсе эмнегедир түшүнүксүз эле баягы эч ким унчукпай эле мындай болуп туруп эле жоголуп кетти. Эми биз ушул жерде ток этер маселеге келебиз. Ток этер маселе мындай.
Manas, Manas'tın obrazı. Менин түшүнүгүмдө муну бирөө кандай кабыл алат? Ал мен ушул 30 жылдан бери издеп келатам. Өз алдымча эч ким менен мындай эмеге болсун. Мисалы Манас боюнча өткөн конференциялардын көпчүлүгүн материалдарын чогултуп окуп жүрөм. Таанышып жүрөм. Баягы 52-нчи жылы Талаш конференциядан баштап бери жагына. Биз Манасты экиге бөлүп карашыбыз керек да. Экиге бөлүп. Биринчи Манас кырдаалы. Бул өзүнчө кандай болгон Манас кырдаалы? Манас кырдаалы биринчиден рухий сырттан. Экинчи Манас эли. Анан үчүнчү улуттук сырттан. Үч компонент өзүнө камтыйт Манас кырдаалы. Демек Манас кырдаалы деген эмне? Манас кырдаалы деген ушунчалык коомдо, элди бир айтып бергиз, дымак пайда болот да. Биз ишке ашырабыз. Биз муну жасайбыз. Биздин колубуздан келет. Биз окуйбуз, үйрөнөбүз. Биз бардык элдердин жакшы ийгиликтүү жөрөлгөлөрүн алып келебиз. Деген баягы жалындаган дымак ошол Манас кырдаалы болгон. Мына биз айтып жүрөбүз, э? Мына топонимика боюнча, гидронимика боюнча көп жерлерде Манас боюнча жер аттары бар, дарыя аттары бар, башка деп. Кандайча коюла? Ошол Манас кырдаалыны жараткан кыргыз эли. Кыргыз элинин кеңийлиги баягы улуу кыргыз эли деген ошондо. Ошол Манас кырдаалы элдерге тарифи болуп жайыла баштаган. Азыр демократияны жайылтып атпайбы? Ой, демократия болсо керек бүткүл дүйнөдө. Ошол сыяктуу эле бүткүл элдерде, демек кыргыздар ушунчалык өнүгүп улуу кыргыз хаганатын жараттыр. Буларда Манас кырдаалы бар экен деп өздөрүнүн элдерине барып шаарынын атын, жеринин атын, суунун атын Манастан койгон. Биздин азыр ушул эмедеги бир мындай кызыктай жагдай жаралып аткан себеби биз Манас кырдаалы менен реалдуу Манас фигураны экөөнү аралаштырып алып атабыз да. Анысы эле биздин окумуштуулар чөйрөсүндө Манасты бул как фольклордук чыгарма катары эпосту. Анан Манасты баягы ошо собирательный образ катары, баягы чогултулган образ катары көркөм чыгарманын кейипкери катары эле изилденип келген да. Кырдаал айткандай, сиз айткандай Манас кырдаалы ошол кырдаалда түзгөн адам Манасты, лидер Манасты, мамлекет башчы Манасты катары каралган эмес да. Ошол себептен улам бизде жанагы көпчүлүк проблемалардын чыккан ошондонбу деп дагы ой келет да. Дал өзү да. Анан эң негизгиси бая түшүнбөгөн талаш тартыштар да ушунда жүрбөйбү? Манас боюнча азыр бардык биздин коомдун пикири бир нукка түшүп, бир моундай калыпка келишинин ордуна азыр чачырап атпайбы? Мына ой бирөөлөр чыгып атат, бул теңирчиликтин өкүлү деп, дагы бирөөлөр чыгып атат, Манас деген бул Манах деген сөздөн келип чыккан, Жакып деген бул Яков деген, Якуптун аты да башкалар да айтып, бул деген тиги христиандын өкүлү анамына деген ар кандай. Ошол эмелер бизди ошо жанагы эки маселени аралаштырып жибергенден келип чыгып атат. Биз эгерде Манас кырдаалыны реалдуу тарыхый кейипкер, улуттук лидер Манастан бөлүп карай турган болсок, бул өзүнөн өзү жайгашып калат. Өзүнөн өзү жайгашып. Мен ошону биринчи жолу ушул китепте бөлүп атам да. Экөө биздин улуу кыргыз каганатын жараткан кыргыз элинин чыгаандыгы ошол биз Манас кырдаалыны биринчи жолу жаратканбыз. Мен китепте жаздым. Ошол Манас кырдаалыны кийин изилдеп жүрүп отурушуп пассионардуулук деген илимге айландырышпадыбы? Лев Кумилев деген дон койгон китептери жазылбадыбы? Ооба. Биринчи муну америкалыктар эме кылган, андан кийин япондор изилдеди. Ошо пассионардуулукту биз кыргыздар жаратканбыз да. Манас кырдаалы ал. Эми ошол Манас кырдаалы жаралгандан кийин Манас кырдаалы ошо кырдаалда жашаган эл өзүнүн назарчылдыгы менен, баамчылдыгы менен, кыраакылыгы менен мыктыдан мыктыны, чыгаандан чыгаанды, кыйындан кыйынды иргеп талдап турган Манас. Өзү негизи пассионардуулук деген терминди мен оомат келүү деп которуп жүрөм да.
Себеби Оомат келгенде мамлекетти ар бир, мисалы үчүн Манаска Оомат келген, ар бир чоросуна Оомат келген мезгилде ушул Ооматтуулар биригип туруп анан мамлекетти көтөрүп чыккан деген эме бар да. Анан ушул жагынан алганда эми кайрадан бир кыргыз элине ошол Оомат келеби, кайрадан ошол Манас кырдаалы жарыла турган учур болобу? Бир мезгилде Атлантика океанынан Тынч океанга чейинки аралыкты ээлеген кыргыз бабаларыбыздын баягы рухтары колдоп бүгүнкү күндө эми аякты айтпай эле коелу, өзүбүздүн кичинекей Кыргызстаныбызда Оомат келип бир мамлекетибиз алдыга чыгып, алдыңкы мамлекетке жетеби? Элибиздин турмушу, идеологиянын эң негизги эле максаты ар бир адамдын казанында тамагы болсо, көңүлү жай болсо, тынчтыкта жашаса, ушунда да адилеттүүлүк деген ошол да. Ошондой мезгилге жетебизби? Ошондой абалды түзүү үчүн могу сиздин китебиңиздин кызматы канчалык болот? Ушуну элге жеткизүүнүн баягы жолун кандай көрөбүз? Ушул боюнча оюңузду айтсаңыз. Абдан маанилүү сөз. Бул мындай да, мына азыр ушул күндөрдө, ушул экөө сүйлөшүп жаткан күндөрдө талаш талкуу, саясий кризиске эме болду, экономикалык криз дейбиз. Эми мындай статистикалык көрсөткүчтөрдү алсак деле, ошо биз карызга батып калдык, андай мындай деп атышпайбы? Мен муну чыныгы криз деп эсептебейм. Эмне үчүн? Себеби бул болуп жүргөн. Далай мамлекеттер далай убакта болуп анан чыгып жүргөн. Бул кризистин анча негиздүүсү эмес. Биздеги негизги кризис биз Манас дымагын жоготуп алдык. Жан дүйнө кризиси. Жан дүйнө кризиси, дымак кризиси. Жана сен айтып атпайсыңбы? Оомат деп. Эң туура. А Оомат келиш үчүн Ооматты алып чыга турган энергия болуш керек. Дымак болуш керек. Биз ушул Ооматты жаратабыз. Биз оңой эле эмеспиз. Биз Манастын урпактарыбыз. Сен эмнени айтып атасың? Биз азыр керек болсо япондордун табылгаларын алып келип киргизебиз. Биз азыр барып туруп дагы тырмобоктон трактор деп отурбайбыз. Биз алып келип дароо эле тиги роботторду, биотехнология бүт алдыңкы технологиядан баштайбыз. Биз ал орто жолдо чайналып жүрбөйбүз деген дымак керек. Биз ошол дымакты жоготуп алдык. Дымак жок. Дымак жок жерде эмне болот? Мен мынау деп 8 бөлүмдөн турат да, ошонун бир бөлүмү бүгүн Кыргызстанды эптемечилердин диктатурасы орноп калды деп туруп жаздым. Эптемечи эмне? Эптеп септеп бирдемени бир жактан таап келип, бирөөгө түртө салып өткөрүш керек эптеп. Анын сапаты кандай, суроо кандай, иши жок. Биздин негизинен ошо инвестиция берип койду беле. Сурамчы болуп калдык да. Ооба, эптеп акча алыш керек. Ал эмне максатта берип атат? Ал эртеңи кандай? Ал акча келгенден кийин дагы ошол ишке жумшалса жакшы. Ал ортодон эптемечилердин чөнтөгүнө түшүп кетпейби? Эптеп коюп атат да. Анан эптеп кызматка жабыш керек. Колунан келеби, келбейби? Мына Бакиев ушунда президенттикке 84 адам коюп алды кандидатурасына. Кече кийин деле 30га жетти, кийин 16сы калды. Мен деле коюп коеюн деген эмелер болду. Көрдүңүзбү? Президенттик кызматты эптемечиликтин көзү менен коом карап атат. Эптеп эле ошо президентке отуруп алсам болду, менин акылым жетеби, рухум жетеби, духум жетеби, дымагым жетеби? Менде ушул касиет барбы? Бир тубаса белгилер барбы? Ойуна келбейт да. Эмне Эшмат эле иштеп атпайбы? Губернатор болуп мен кандай иштей албайм? Ой, Ташмат деле ушу 5 жылдыгы жогорку кеңеште отуруп үн чыкпай эле ошо чет өлкөлөргө барып акчасын жеп курорттордо сайрандап жүрбөйбү? Эптеп ошо эмеге депутатка жетип алсам болду, отура берем. Мына эптемечилик диктатура орнолду да. Эптемечилик деген сөз эмнеден келип чыгат? Мына жана абдан жакшынакай суроо бердиң да, сиз ушунчалык, мына мен 12 китеп чыгардым 30 жыл иштеп улуттук идеологияга, эч ким кайрылбады деп. Кайрылбайт. Эмне үчүн? Мага кайрылыш үчүн дух болуш керек, дымак болуш керек. Себеби мен ошондой дымактуу маселелерди коем. Ал эмес, мен бардык жетекчилерге, президенттерге, спикерлерге, премьер министрлерге ушул улуттук сырттандыктын идеологиясы, башка китептери сөзсүз
поштунун салып жөнөтөт. Алар эмне кылат? Алар бардыгы бирге маданият министрине катып жөнөтөт. Маданият министри эки эмеге сөз менен мындай ишти ишке ашыруучу каражат керек, бизде андай каражат каралган эмес дейт. Болду, ал орустар айтат го. Кансвода деп. Китеп коюп коёт. Окубайт дагы. То есть мына могул эптемечил система. Мен мына бир жөнөкөй эле мисалды келтирейин. 97-ci yılı, 1997-ci yılı, Gorbachev Novoye Mışlenye i Perestroika diyen kitap çıkartma oldu. Bu kırgız diline de katıldı. Birok onu hiç kim okuyan yok. Buna ben Murdacılı bir materyal taptım, şu an hazır bir yerimde var. Oşol kitapti Kıtay diline katılıp çıkan yılı. Üç yolu basılıp çıkartıken Kıtay'dan. Anan atayın oşo Kıtay'dan ilimler akademiyasında 25-30 жаштагы жигиттерди алып келип, мына китепти окуп, ушул боюнча өзүңөрдүн пикириңер жазгыла. Биз кандайча Кытай эли жаңыча ой жүгүртүү керек деп тапшырма берет экен. 30 жаштагы. Ошонун ичинен азыр бирөө жашы 60'тан өтүптүр. Бир гана ошол жаңыча ой жүгүртүү эмесинен иштеп, өзүнүн баягы ой пикирлерин баягы Кытайдын жетекчилерге жөнөтүп турат экен. Gördünüz mü buna? Gelecekti oy menen. Aynı için 60'da adam görübey. 25-30 yaşta jigitler görüp atat. Ömür boyu iştiş kerek. A oşonun üzürünü Kıtay körüp atpayım. Emne üçün? Antkeni bularda dımak var. Biz dımak krizisinde oturabız. Dımaktı mana duk dep kotorup jürüşöt. Duku jetişpey kalıptır. Dukubuz jok. Duk degen söz dımaktı toluk maanide düşündüre albayt. Толук көлөмдө түшүндүрө албайт бир беткей. А дымак деген бул мындайча айтканда өтө бир күчтүү ниеттенүү да. А ошол ниет шыктануу өтө күчтүү. Ошол шыктануу менен кат аракеттенүү. Сөзсүз. Аракеттенүү. Жана кыргызда айтып коёт, ну дымак эле күчтүү бул бала. Ооба, дымагы күчтүү. Же болбосо деринде бар деп коёт. Деринде бар. Деринде бар. Деринде бар. Деринде бар үчүн дымагы бар. Dımağı var için hareket var. Hareketi küştü. Hareket var için bereket var. Oo, natice var. Oşonduktan biz buna oşul emeden men şu Manas Kırdağlı Ulttuk Lideri diyasında oşul dımak krizisinden men aittim ki men çarbalık ekonomik krizisi al bol jürgün biz çıksak gerek bir vakta. Birok dımağı uzmenen çıkavuz bu. Manas uzmenen çıkavuz bu. Je bolso bir surrogat bolup çıkavuz bu. Албетте, эгерде баягы алдыга умтулуу болбосо, дымак болбосо, изденүү болбосо, аракеттенүү болбосо, баягы турган жеринде тура берет да. Тура берет. Орустарда айтып коёт го, под лежачий камень вода не бежит деп. Анын сыңарында аракеттенсең, жакшылыгын, үзүрүн көрөсүң да. Анан могу улуттук лидер идеясы деп атасыз да, ошо Манас Кырдаалындагы улуттук лидер идеясы. Бүгүнкү күндө кыргыз элитасы барбы, элита барбы дегеле. Анан мына бир нерсени эле айтайын да, Мусаке. Бизде мурдагы лидер менен азыркы лидердин ортосунда баягы тирешүүлөр болуп, баягы бирин бири каралоо ситуациясы жүрүп атат. Ушул убакта биздин баягы элитабыз деген элита жоктой сезилет да. Ошол өкөн кайра жараштырып койгонго баягы дымак жетпей атабы. Дымак жетпей атабы. Ушуну кандай кылып чечсе болот? Себеби араздашуудан баягы чачылуу эле болот да. Биригүүдөн алдыга жылуу болот. Ушул маселени кандай карайсыз? Мына мен могу китебимдин 204-чү бетинде Манаска таандык лидерликтин мүнөздөмөсү. Мына мынтип жазам. Мына ушул алдыда айтылган Ашкере куттуу озыйпаны ийгиликтүү аркалап кетүү үчүн жалпы эле элибизге сөзсүз түрдө Манас дымагы абдан эле зарыл. Ал эми Манас дымагын коомчулукка, улуттук даражага татыктуу лидерлер даартат, коомго даартат. Мына ошол жерде мен бул жерде ошо Манас дастанын окуп чыгып, Манас дымагынын 10 жышаанын киргизген да. 10 жышаан киргизген. Анан мындай суроо туулат да, ошол
Manastın doğrundağı manastık dımak bugün bizdin ışıl azırga oldan çıkkaka getişeyi, jarayı degen adam prinsipalı sıraudu. Fundamentaldı negiz katarında jaraydı. Hı-hı. Abrak zamanın duhuna jaraşa, zamanın talağına jaraşa. Zamanlık kesip köylük dengeyildi arkalap keti üçün dağı koşunça hareketler gerek. Kasiyetler, sapatlar, hareketler gerek. Anan oşol jerde, mına bu jerde men bir glavasını kitepten, kenen glavasını oşol emege eme kılganda, emin üçün azır eme olboydu, jaŋ eme oluş gerek. Misal mına partiyalık lider degen çıktı. Manasta jok da. Siyasi lider degen çıktı. İşker lider degen çıktı. Jok da manasta. Bul bizdin künümdük durmuş oldu. Же болбосо мына лидерликтин азыр түрлөрү көбөйүп кетти. Коом азыр татаалды. Мына лидер жаратуучу деген бар. Жаратуучу. Мына манас лидер жаратуучу бар онда. Лидер жоокер. Бая качпайт. Лидер дипломат. Сүйлөшүүлөрдү кыйын жүргүзөт. Өл өзүнчө лидер. Лидер чечен. Тримододон чыгып сонун сүйлөйт. Лидер жооткотуучу. Мына азыр өзүң айттың ушу эки коомду кырдаалды бир жайгаштырбайды, э? Бизде лидер жооткотуучу жок болуп атпайбы? Вот. Авторитардык лидер күч менен бийликке салып башкарат. Ишке ийкемдүү лидер кырдаалга жараша кетет. Демократиялык лидер, мына демократиялык баалуулуктар туура колдонуп, ушуну турмушка сиңирип, ушунун үзүрүн көрсөтө турган лидерди демократиялык лидер дейт. Ал да жок да бизде. Келишүүчүлүктүн лидери дипломат мындай же айтканда башка мамлекеттер менен сүйлөшүп ошонун баягы ыгын тапкан лидер ийгиликке шыктандыруучу лидер мына сиз экөөбүз отуруп алып элди ийгиликке шыктандырабыз деп атабыз ошондой эле учурдун лидери кайсы бир кырдаал түзүлүп калганда мына азыр бизде татаал кырдаал түзүлүп калды да ушул учурда кайсы бир лидер чыгып эй жолдоштор мына моундай болот мындай болот караңгыда көз таап кабилеттен сөз тапкан лидер керек дейсиз. Да дейзи. Эми мындай да ошол мынабул дымаксыздык дедим э. Бүт эптемечилер. Дымаксыздык баягы бүт коом бу эптемечилерди жайылтат да. Эптеп эле аттестат алыш керек. Эптеп эле диплом алыш керек. Керекпи, кереги жок. А оны мен эч ким иши жок. Алып коюп койсо болот. Эптеп эле айдоочу күбөлүктү алып алыш керек. Аны окуп аяк бияктын. Эптеп септе бирдекелердин монтуп илимий даражаларды, наамдарды, чиндерди алып ошонун аркасынан карьера жасаш керек. Анан бул эптемечиликтин эң бир эме көйгөйлүү жагы азыр. Бул антилидердик кырдаалды жаратат да. Лидерди көтөрө албайт эптемечи. Себеби лидер келген болсо алга эртеси кызматта иш да жок. Мына ошондо мен могу китебимде антилидерлик жагдайдын 18 түрүн мына санактап бердим. Биз антилидерлик мисалдар биздин турмушубузда өтө экен эле. Жайылып кеткенде эле басы. Мисалы эле ошол Исановдун тагдырын алсак болот. Ошол эле биздин Жумгалбек Аманбаев деген алайда эме биринчи секретарь болуп иштеген мен иштешкен мен абдан мыкты жигит ЦК компартия ал кишини кийин аягында кандай болбогон жерден атасынын ашын өткөргөн деп кызматтан алып эсиңде бар да ооба эмне кылды ошол кишиде лидерлик сапат бар болчу вот же болбосо мына Бекмат Осмонов талалы чыныгы манастын келбети үнү дагы мен ойлочумун да манас ушул кишидей болуш керек ушу көрүнүшү үнү дагы анан жүрүшү дагы дымак күчтүү эле бул кишинин дагы кандай майдалашып акыр аягында табышмактуу каза болду башка мындай мисалдар көп да өзү мына эптемечил система антилидердик лидерди көтөрө албаган кырдаалды абалды жаратат да жагдайды жаратат мына моусу кризис бизде мен ушуну кризис деп эсептейм мусаке могу жаңы китебиңиз мына азыр сыясы кургай элек жаңы чыгып атат мунун бет ачары качан болот нускасы канча болду кызыккан адамдар болсо китепти кайдан алат ушул маселеге да бир токтоло кетсеңиз эми мен бул жерде ачык эле айтып коюшум керек да бул китепти бүгүн
мектептин директоринен баштап, айыл башы, айыл өкмөттүн башчысы, аким, губернатор, министр, депутат жана башка дегендер жатка окуп чыгыш керек. Мен ошондой ниетте жаздым. Бирок азыр эптемейчилик жайылган заманда муну туура баалашабы же болбосо буга чейинки идеяларга сыртын салып мынтип мындай өздөрүнө ала качып себеби дымак жок да ар кандай идеядан кача берет да дымагы жок адамдар сиңире албайт ала албайт бүттап качып мынтип ай болду туура туура жакшыракай деп ошондой болобу деген ой бар муну мен айта кетишим керек өзү дагы эгемендүүлүккө арнап жаздым мен бул китепти ушул татаал кырдаалга да чыгууга бир менин салымым ушул бир рухий акылдык салым деп ушул эми бул китеп түшүнүү менен кабыл алынат го деген үмүтүм чоң эми буюрса келечекте бизди көрүп отурган көрөрмандардын арасында ошол эле мектеп мугалимдери мектеп жетекчилери директорлор ишканалардын жетекчилери өкмөттө иштеген адамдар угуп көрүшсө кызыгуу пайда болор балким миң нуска азыр чыгарсаңыз кайра кайра басылып кеткенине тилектешпиз ушул китебиңиз элге жетсин кыргыз мамлекетибиздин өнүгүшүнө өзүңүз бир ниет кылып туруп ушул мамлекетим өнүксө экен ошону өнүгүүгө мондай жол болсо туура болор эле могул манас атабыздын могул сапаттарын манас атабыздын дымагы даарыса өзүнө ошол жетекчилер ушул нерсени дымагына сиңирип алса анан ошону пайдаланса мамлекетибизге ар бир адам өзүнүн салымын кошор эле деген ниетте жазып отурасыз эми кудай ошол тилегиңизге жеткизсин мусаке мынакей сиздин ушул бүгүн келип баягы кыргызда айтат агынан жарылып дейт ушул студиябызда агыңыздан жарылып ушул кыргыз мамлекети үчүн күйүп бышып биздин мамлекеттин өнүгүшү үчүн улуттук идеологиябыздын түптөлүшүнө ошонун калыптанышына бир кезде манас атабыз түптөп кеткен идеологияны мураштап кеткен дымак эң негизи ошол дымакты элибизге жеткизүүгө болгон аракетиңиздин акыбети кайтсын дейли урматтуу телекөрүүчүлөр бүгүнкү биздин студиябыздын коногу акын жазуучу публицист коомдук ишмер бүткүл дүйнөдөгү кыргызстандыктардын акыл тирек конкурсунун лауреаты Сорос Кыргызстан фондунун эл аралык публицисттеринин конкурсу өткөн ошо биринчи конкурстун лауреаты Абсамат Масалиев атындагы адабий сыйлыктын ээси Муса Сапаев агай болду. Сизге рахмат келип ой бөлүшкөнүңүзгө урматтуу телекөрүүчүлөр ушуну менен бүгүнкү берүүбүз соңуна чыкты. Кийинки көрсөтүүлөрүбүздө жолукканга чейин аман туруңуздар.